Ата-энеңе эч качан алайып караба. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ким ата-энеге бир алайып караса, бардык жасаган күнөөлөрү, сооптор жоюлат дейт. Ата-энеге бир алайып караган адам ата-энени сүйгөн болбойт дейт. Эч качан ата-энең менен жолго чыксаң алдына баспагын. Жанында жүр же артында жүр. Алдына бассаң да ошого жол салайын. Бир жамандыкка дуушар болбосун деген максатта жетелесең алдыга өткүн. Ата-энеңе дайым жакшы сөзүңдү сүйлөгүн. Ата-энеңе кайшы айтпагын. Эгер ата-энеңдин бирөөсү жүк көтөрүп келе жатса, чуркап барып колунан ал. Эгер кудуретиң жетсе. Ата-энеңдин бирөөсү атыңды айтып чакырган кезде акырын жооп бер. Кыйкырба. Ачууңду алардан чыгарба. Ата-энеңе дайым үйгө кирген кезде ассаламу алейкум. Салам айткын. Ата-энеңе дайым салам алейк менен киргин. Колуңдан келсе чекесинен өп, колдарынан өпкүн, сыйлагын. Алар салам айткан кезде үйүңө келсе, чуркап чыгып, мээримдүүлүк менен, боорукердүүлүк менен күтүп алгын. Дагы эмне келди дебегин. Ата-энең менен жеген кезде эч качан ата-энеңден мурда бир нерсе колуңду узатпа. Алардан мурда баштаба. Ата-энең үйдөн чыгып бир жака жөнөсө, сапарга жөнөгөн кезде Аллах эсен эман алып барып келсин. Жолуңуз шыдыр болсун деп жакшы батаңды айтып, жакшы сөз менен узаткын. Кутулдум дебе. Кудайга шүгүр кетер күнүң бар экен дебе. Дайым ата-энеңе дуа кыл. Айрыкча ар бир намазда. Ар бир намаздан кийин дайым ата-энеңе дуа кылгын. Аракет кыл ата-энеңе бир кубаныч тартуулоо үчүн. Арзыбаган белек бекче менен, арзыбаган бир носки башка карыган кезде ата-энелер жаш бала сыяктуу болуп калат. Жөнөкөй бир момпусу берсең балаң кандай сүйүнөт? Ата-энеңе эч нерсе бере албайсыңбы? Ал сенен эч нерсе талап кылбайт. Жакшы бир сөзүң менен ата-энең көп нерсени талап кыла бербе.